Урматтуу министрдин орун басары, сизден сураныч: биз чара көрөбүз, жазалайбыз деп атасыздар. Жазалабаңыз. Эмнеге билесизби? Себеп дегенде, сиздерде жазалаш үчүн баардыгын жазалаш керек. Бүт баардык кагаздар расмий тилде жазылат. Анан бир байкуш ошол жерде же бир кыз отурат, же бир эже отурат, болор болбос акчага котормочу деп койгонсуңар. Жазып келесиңер да, алдын үйүп коесуңар. Бечара колунан келишинче которуп берди да, ага рахмат айтыш керек. Андан көрө мына биз расмий тил бар, мамлекеттик тил бар, ар бир ошол жерде иштегендер эки тилде жазып, эки тилде окуп, эки тилде иштеп үйрөнсүн. Ушуга кам көрүңүз. Бирдеке болсо эле жаза берип коесуздар. Мен билем, ал болор болбос бир 10 000ге жетпеген акча менен отурат ошол котормочу. Анан бирдекени мындай чампалап келесиздер да, алдына: «Ме, сенин ишиң, которуп кой», — дейсиң. Байкуш үйүлгөн кагаздардын алдында отурат ошол киши. Мен сизге кепилдик берем. Ошон үчүн жазалабай эле, мындан тыянак чыгаралы. Анан тилди да абайлайлы. Котормочу башка, тилмеч башка. Толук кандуу деген бул кыргыздын сөзү эмес, полнокровный ды ошол штамп менен которуп койгон. Ошол сыяктуу кызматтык иттер деген кызматтык максатта үйрөтүлгөн иттер деп которосуздарбы, бир жол жоболорун табыш керек да. Бул эми бизге чоң сабак, деги эле ушу тил саясатында болгон бүгүнкү биздеги мээлүү мамилени көрсөтүп турат. Ошон үчүн жазалабаңыздар. Мен мисалы колдоп берем, анткени Өзбекстан менен мамиле бул приоритеттүү мамиле. Бирок кийинкиден баштап тыянак чыгарыңыздар. Ар бир кызматкер эки тилде жазып, эки тилде сүйлөп, эки тилде иштеп үйрөнсүн. Чоң рахмат. Рахмат, рахмат.